Россияда мыйзам бар экен. Об обязательном прохождении медицинского осмотра и обязательной дактилоскопии. Ушул мыйзам биздин мигранттарга өтө көп оор мындай процедураларды жаратты да. 3 ай сайын алар барып ошол медициналык осмотрду өтөт. Акча көп кетет экен. Мигранттар кайрылып атышат. Биздин комитет ошону мыйзамды анализ кылып, биздин мигранттарга кандай терс таасирин берип атат, аны биздин парламенттин атынан кайрылууну даярдап койсо, Госдумага, Совет Федерацияга биз бул жерде жогорку кеңешке алып келсе, биз отурумда ошону кабыл алсак, аларга жиберсек, бизге кичине жеңилдиктерди көрсөтсүн да. Ошол боюнча тапшырманы берсеңиздер, комитет карап чыксын. Рахмат. Биз азыр жакын араларда иш сапар менен Госдумага барасыздар. Бир топ депутаттар менен чогуу барасыздар. Мына ошол жерде барганда азыркы Дастан Далабаевич айтып кеткен суроону, маселени сөз көтөрүп келиңиздерди өтүнөт элек. Анткени алар кабыл алган атайын закон мыйзамды обязательно медицинском страховании деген. Аны өтүш үчүн биздин жарандарга бир 6 миңден 10 миң сомго чейин кетет экен. Аны биз ээсин алкагында болгондон кийин жок дегенде хотя бы мейли бул Кыргызстандан өтүп келели, ушул жактын справкасы ал жакка жарай берсин. Жок дегенде ушуну чечип келели, а так биз ээсте болгондон кийин бизге ал иштебеш керек эле. Ал башка мамлекеттерге иштей берсин, а бизге ошону жок дегенде башкача бир вариантта иштеп келиңиздерди жана ошолор менен сүйлөшүп келгенде суранат элек. Рахмат. Биздин коллега айтып кеткенде мигранттар боюнча. Биздин мигранттар Москвадан 100 километр алыстыктагы Сахарова шаарына барып өтүшөт экен медосмотрдан. Ал жерде биздин эле өлкөнүн мигрант эмес, бүт башка өлкөдөн келген да мигранттар очередь аябай көп дейт. Бул бир жолдун алыстыгы, экинчиден бир медосмотр өтүш 5300 сомго түшөт экен. Ал канчалаган көп. И ар бир 3 айда экен. Ошол жагынан биз жардам берип, мен дагы ошол коллеганын сөзүнө кошулат элем, бир протокол тапшырма берип, мигранттарыбыздын жок дегенде ошондой жактарынан бир жардам